Егер қарсыдан geçпесе мен талқалап қоямын. 4 миллиард доллар қарыз бұл, мен 40 миллиардқа минусқа түсіріп қоямын. Мен неменен башқарам? Инопланеттан періште, арбай, табиат, от, су, таш, ауа. Вирус жөнөтөбүз, құйын, бұлыт жөнөтөбүз. Қырсық ұқмыш болот Қытайда. Аябай талқаланат. Мен өтті чоң энергия жөнөтүп қойдымыш Қытайгачы 1-2 күн болып қалды. Эми жыйынтыгын ачыктанды көрүп баштайм. Себеби мен Кудаймын. Анан айтып қой дейт да ошо. Жаңы Кудай экениңди айтып қой. Эски Кудай банкрот, тозок ал дейт. Аны ойлонум. Чын эле мына Кудай дей берип ушул могу тозок жашоого ошол эски Кудайыбыз алып келди да. Карама каршылык, мына азап, арстан аяндан куткарып атпайбы? Демек мына мен эгер бир чоң жан кийбесе мынча сөздү сүйлөбөйт элем да. Мынча энергиям иштебейт эле да. Демек ошол Кудай деле мүмкүн керек болгондо бул дүйнөгө келип бир адамды кийип алгандыр. Кудай бул кут ай. Ал бир корпус эмес, бул энергия мындайча айтканда. Анан ошо айтып кой дейт да. Болбосо сени адам издеп таппай көпкө чарпылып калат деп. Мына мен кел, ошо көк же болбосо мынтип берилет. Көктөгү Кудайды тааныганың дейт, аны тааныганың. Көктөн буйрулган эле адамды тапканың. Арстан алайды тап дейт. Анын каалоосун сага айтып берет же энергиясын берет.